Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. 3-айынын 3. Алсыздык. Ичкиликтин алдында алсыздыгыбызды жана өзүбүздү башкара албай калганыбызды моюнга алдык. Эң биринчи кадамда алсыздык жөнүндө айтылганы бекеринен эмес. Ичкиликке болгон алсыздыкты моюнга алуу — сакайып кетүүнүн эң негизи. Акыры менде бар деп ойлогон күч жана башкаруу мүмкүнчүлүгү жок экенин түшүндүм. Элдин мен жөнүндө ойлогон оюн өзгөртүүгө алсызмын. Автобуска кечигип калганыма алсызмын. Башкалар кадамдар боюнча иштеп же иштебей жатканына мен алсызмын. Бирок кээ бир нерселерге алсыз эмес экенимди да билдим. Айлана чөйрөмө болгон мамилемде алсыз эмесмин. Мен дүйнөнү терс кабыл алуу алдында алсыз эмесмин. Мен өзүмдүн сакайып кетишим үчүн жоопкерчиликти алуу алдында алсыз эмесмин. Мен өзүмө, жакындарыма жана мен жашап жаткан дүйнөгө жакшы таасир этүүгө мүмкүнчүлүгүм бар.